Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Эламанда бир өтө бир сынаакы жылкы кандидат деген Польша сатууга чыгып атат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр ушу байланып турган жеринен эле, асылып турган жеринен эле, туугандар, көрсөтөлү. Өтө зардасы күчтүү экен. Бул, туугандар, өспүрүм экен, бирок бою чоң аттын боюндай эле бою бар. Эламан, ассалому алейкум! Америка, ассалому алейкум. Кандай экем, жакшыбы? Жакшы келдиңизби? Келип калдык. Түзүксүз Жана бака. Бүгүн күчтүүсүнөн чыгат окшойт, Эламан, а? Бүгүн, кудай кааласа, өспүрүмдүн күчтүүсүнөн, ака. Серьезный чыгарылыш. Европа издеген клиенттерге, Европа сүйүүчүлөргө. Европа сүйүүчүлөргө. Ооба. Мында өзүнүн баягындай ооруган, болезнь болуп ооруп, баягындай Европа сүйгөндөр бар да. Любительдерби? Любительдери бар. Азыр эми быйылкы чоң улактарда европалар турду да ортодо. Европалар эми, ака, баардыгы эле бааларын көрүп атасыз го, 200 000, 500 000ге чейин бааланып кетип атат. Ошого эми баягы сандан сапатка өтүп, биз дагы основной чоң атка басым жасап атабыз да. Бул ошондо жашы канча болду, Эламан? Жашы кыргыз эсепте калтатай, жазга 2 жаш. Жазга паспорту менен далилдеп коебуз азыр, а? Паспорту менен далилдери бар, колунда паспорту турат. Кана, көрсөтчү. Атына келсек, ошо атын өзгөртпөдүк, аты кандидат, ака. Кандидат. Кандидат. Мына параметрлери. Пешенесинде кашкасы. Пешенесинде кашкасы бар. Мына кашкасы турат. Ооба, арт жагы ошонун кашкасы бар. Анан бир бутунда агы бар. Сол туягында экен, а? Ооба, сол туягында агы бар. Ак бар экен. Туулганы мына, ака, 24, 20, 04, 24. 24. Ооба. 20-апрелде эки толот экен да. 20-апрелде буюрса эки толот, али бала, ака. Буну ошондой, Эламан, ордуна турган жеринен эле көрөсүз болот экенсиң да. Ордуна турган жерде. Сиз эми шашылыш болуп калды, ака, тазалабадык. Мына жерде камалып туруп эле, шакалең болгон эле бойдон. Эми баягы күмүштү күлдүн ичинен тааныйт дейт го, ака. Ооба. Ошого баягындай кылдык. Өтө тезинен, ака. Немеби? Минги эмес, а? Жок, минги боло элек. Минги боло. Такалана элек. Азоо бойдон. Бирок тогу күчтүү. Тогу өтө резвый нерсе. Кандидат. Бирок асып, азыр уже службада, ака. Тарбияны баштап атабыз. Тарбияны баштап атасыңар. Буюрса, 1-2-3 күндө такалатып минебиз, ака. Эламан, бою канча? Бою евро 68, ака. 68. Эми метрге 70. Буну жууп тазалап койсоң, сапсым алтын болуп калмак. Ооба, эми, ака, баягы саяпкерлер көзүн байлап койсоң эми тааныйт, ака, Таанып жакшы коет, э? нерсени. Атайын эле ошентип чыгардык. Эми немелер билет да. Буттары таза. Буту колу таза, буба шибер деген нерсе жок. Жакында келген, ака. Өзү. Уже адаптация болуп калды. Жакында эле келди Европадан. Ооба. Ака, чувство өтө. Кара байырдай чувствосу бар. Зирекпи? Зирек. Кочкор тумшук, кулак, көздөрү бардыгы ордунда, ака. Алды омуроолору. Бул өспүрүмдүн баасын айт онда, Эламан. Баасын, ака, жакын эле кылып коем, 15 000 доллар, ака. 15 000 доллар. Ооба. Кичине мындай чылбыр менен кичине жетелеп коеюнбу? Койчу, жетелечи. Азыр чылбыр менен кичине жетелеп коеюн. Чылбыр бери. Мына. Кандидат. Аге. Ака, эми азыр жакшы таялып, нөлдөн өстүрөм деген баягы жылкы сүйүүчүлөргө назарына салып койдук да. Жакшы пул берсе сатабыз, болбосо өзүбүз энчи кылабыз да, ака. 2 жылдан кийин булам паланчы болуп калса керек. Давай. Э, Мына бою чындыгында. Чу деп коеюн, ака. Ака, адамга эми карабай. Мына аркаларын да тартып коеюн, ака. Жакын эле баасы, анан баягындай болгон клиенттер неме кылбасын, ака, эми өзүнүн дагы, менин дагы убактым албасын деген ойдо. Мына кайсы номерге чалат? 553 25 05 93. 93 болду, асып кой. Ооба, WhatsAppка дагы бир номер кошуп коебуз. Если телефон өчүк болуп калса, эки номерде чалыша берет. Эки номерге чала берет, а? Ооба. Мына, достор, андыктан кандидат деген айдын толук маалыматы ушу. Көрүп баа бериңиздер. Арка алдын көрсөтүп коелу, туяктары. Арка алды, ака, буттарында совсем немелер жок. Мына жер сыйгалак экен да, а? Ооба, азыр мына тайып атат. Такасы жок да, ака. Болду экен.